Саламатсыздарбы, сиздер менен Мектеп Плюс каналы. Өткөн тасмабызда Google Диск жөнүндө жалпы маалымат бергенбиз. Бүгүн болсо телефон аркылуу үйдөн дистанттык же болбосо онлайн сабак берүүдө Google Диски кантип колдонсок болот, кандай мүмкүнчүлүк түзүлөт, ошону карап өтөлүк. Демек Google Дискте ишти башташ үчүн оң жакта, алды жакта плюс кнопкасынан баштайлык. Эң биринчи загрузить кнопкасы. Демек, эгер де сиздин документтериңиз, файлдарыңыз, окуу материалдарыңыз даяр болсо, загрузить кнопкасын басуу менен Google Диске жүктөп аласыз дагы окуучулар менен шилтеме аркылуу бөлүшөсүз. Бул биринчиси, экинчиси сканировать. Эгер де сиздин документтериңиз колго жасалган болсо, мисалы, колго жазылган болсо, же болбосо окуучулар өз тапшырмасын сизге салыш керек болсо, жөн гана бул кнопканы басуу менен керектүү материалдын көчүрмөсүн алабыз дагы кайра эле ушул диск аркылуу шилтеме жиберип салып жиберебиз. Үчүнчү мүмкүнчүлүк бул документ. Бул документ кадимки эле Word документке окшош, функциялары дагы окшош. Бир гана айырмачылыгы бул онлайн иштелет. Эң керектүү документ деп ойлойм, себеби эгерде мисалы окуучулар кандайдыр бир чоң темада бир нерсе жазыш керек болсо, же сочинение жазыш керек болсо, ошол жерге жазып сизге жөнөтсө, сиз онлайн режиминде оңдоо киргизип, баа коюп, кайра жөнөтүүгө мүмкүн болот. Андан кийин 4-үнчү мүмкүнчүлүгүбүз бул Excel сыяктуу Google Sheet бар бул жакта. Демек, балким мектепте муну колдонулбайт, бирок жогорку окуу жайларда же болбосо техникум училищеларда колдонсо абдан ыңгайлуу. Андан кийинки мүмкүнчүлүк презентация. Презентацияны дагы телефон аркылуу каалаган темаңызда жасап окуучуларыңызга жөнөтсөңүз болот. Мисалы, жаңы тема өтөм десеңиз, же болбосо кандайдыр бир нерсени презентация аркылуу көрсөтөм десеңиз, презентацияны ичинен шаблондору менен бардыгын табасыз. Негедир ачылбай атат азыр. Айта кетчү нерсе, эгерде Google Диски компьютерден колдонууга мүмкүнчүлүгүңүз болсо, ал жакта мүмкүнчүлүктөр мындан дагы көп. Мисалы, онлайн тест түзүү мүмкүнчүлүгү бар. Сиз онлайн тест түзүп, окуучулар интерактивдүү түрдө жооп берип, Google Диск сизге даяр баалары менен анализин чыгарып берет. Андан тышкары сүрөт тартууга болот жана ошондой эле кошумча тиркемелерди жүктөп иштетсе болот. Бүгүн биз телефон аркылуу Google Дискти үйдөн дистанттык сабак берүүдө колдонуу жөнүндө айтып өттүк. Сиздер менен Мектеп Плюс каналы болду. Биздин каналга жазылып, жакындарыңыз менен бөлүшүүнү унутпаңыз. Саламатта калыңыздар.